майкебиз себепчи болгон, бир тууган майкебиз. Ошол себептен келип калганбыз спортко. Кичинекей кезибизде 3-класста айылда ошол майкебиз күрөшүп жүргөндө биз да кызыкканбыз, үйдөн тренировкага кеткенде. Ал менен чогуу тренировка кылып, анан 7-класста чоң спортко аралашып баштадык. Эң чоң курмандык бул ошо биз 4 тууганын эң кичүүсү болгом. Үйдүн кичүүсү болгонуна байланыштуу үйдү караганга туура келген ата-энем. Ошол болсо дагы 7-классты бүтүп, айынан Бишкек шаарына Шераловск атындагы спорт мектепке тапшырып, азыр ошол жакта 2-курс студенти болобуз. Эң чоң ошол ата-энебизди, үйүбүздү таштап спортко келгенбиз. Кыныш оюндары биз үчүн жакшы деңгээлде өттү. Каждый соревнование бул тажрыйба, алдыга жылыш, стимул мен үчүн аябай чоң таасирлер жаратты. Жакшы болду, жыйынтык. Каждый тренировка мен үчүн алдыга жылуу. Ошол спорт. Мисалы, биз 1-күндөн 6-күнгө чейин тренировкадабыз. Режим боюнча воскресенье күнү бошпуз. Воскресенье кааласак октав эсебабыз, кааласак кино карабыз, кааласак жакын адамдар менен жолугабыз же ушул сыяктуу бир эле күн бошпуз жумасында. Калган күндөрү күнүнө 2-6 тренировка кылабыз. Мен жанымда күнү-түнү жүргөн бул өзүмдүн бир тууган майкем. Ошол менин насаатчым, мага туура багыт көрсөтүп, туура эмес жолдон туура жолго салган ошол менин бир тууган майкем. Ошол адамдын кеп кеңешин, насаатын угуп келем азыркы күнгө чейин. Машыгуу, шаар, дүйнө чемпионаты, аброй, жөнөкөй, ойкур, Жоламан Шаршембек, достук.